Катыша албай калгандар записьтен угат. Бүгүнкү вебинардын спикери Нуркамилов Мирлан Нуркамилович. Агайбыз Санкт-Петербург мамлекеттик политехникалык университетин механика жана машина куруу факультетин ийгиликтүү бүтүргөн. Андан кийин электрондук эсептөөчү машиналар заводунун механикалык цехти инженер-технологу болуп иштеген. 91-ci yıldan baştap Oş Teknologiyalık Kolejinde elektronika jana eseptöö maşınaları kafedrasında injiner bolup iştep, oşol эле yıldan Oş Tavardık Fonduluk Birjasında injiner programist, keyin Maalımat Borborunun jetekçisi bolup iştegen. 93-cü yıldan 2018-ci yılga çeyin Kırgız Respublikasının Mamlekettik Uluttuk Koopsuzduk Комитетине аскер кызматын өтүп, ар кандай кызматтарды жана негизинен маалымат топтоо жана анализдөө багытында кызмат өткөргөн. Ошол жерде аскердик наамы алган полковник болуп эсептелет. Азыркы учурда ардактуу эс алууда. Мирлан агайдын онлайн университетке кошулганына абдан кубанычтабыз. Бул агайдын 3-чү вебинары. Буга чейин Jitsi Meet, Google Meet, Google Classroom'du da öt bergen. Azır bolsa oşol Google Classroom'du koldonup, kantip sabak ötöbüz, kantip online sınaktardı uyuşturabız, testi kantip uyuşturabız, oşol boyunca sizler menen tajribasın bölüşmökçü. Anda mese agay söz sizde. Anda ben ekranımı bölüşöyün, arın arga. Makul. Ben ekranım görüp atsa kerek. Мен бүгүн мол өткөн сабакта тиги Рита айым сабак бергенде байкасаңар керек алардын интерфейси англисче болгондон көпчүлүк түшүнбөй калган окшойт. Анан ошого жараша суроолор ам көп пайда болгон деп ойлойм да. Азыр эми мисалы мен биринчи эле учурда ушул Google Chrome'dun interfeysin kantip gerek tütülge kotor olsa gibi bolot oşonu görsötüp bereyin degem. Misalı mınal mende bir account açıp koydulem. Şul account bütbarı Anglisçe variantta da MSC sapşeyene bütbarı. Bunu kantip tilin özgörçü kerek. An üçün siz birinci saptağı ile göp çekip turgan yerden oñ jakta eñ birinci göp çekip turat. Şunu basasız, basıp turup настройка деген менюнү аласыз. Настройка англисче болсо, бул жерде setting деп коёт. Настройкага киресиз. Настройкага киргенден кийин дополнительный деген бар, можно кошумча, more деп коёт. Эгер мон шилтемени бетти силер ылдыйлап чыкканчанын дөңгөлөгү жардам менен ылдыйлатсаңыз акырында бул дополнительный деген бар, ушуну бассаңыз дагы чыгат. Ушул жерде мына language деп коет, англисчинде же болсо язык деп коет. Мына ушул жерден сизге керектүү тилди тандап алсаңыз болот. Мисалы могул жерде мен бир эки тилди уже коюп койгон экем. Мына добавить язык болсом англисче кандай болот ошондо. Ушул жерден азыр мен мыналарды удалить этип турайынчы, анан кийин силерге көрсөтөйүн. Орус тили жок мисалы үчүн. Азыр мына ушул жерден мына добавить язык деген бар англисче ат language дейт. Ошону бассаңыз тилдердин тизмеси чыгат. Ушул жерден сиз керектүү тилди тандасаңыз болот. Мисалы үчүн бизде кыргыз тили деп, мисалы же орус тили. Көбүнчө мисалы үчүн могул интернет кафеге киргенде же башка бир ушул маалымат берүүчү структураларга кирсеңиз компьютердин көбүнчө ушу англис тилде болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн англис тилден сизге керектүү болгон орус же болбосо кыргыз тилин тандаш үчүн ушул жерден орноштуруп алсаңыз болот браузернечи. Мисалы үчүн мына кыргызча, кыргызчаны алып кош десеңиз ушул жерге кыргыз тили пайда болуп калды.
Бул тилде анан тилдин акыркы жагында үч чекит турат. Ушул аркылуу сиз аны к началу, то есть үстүгө койсоңуз болот. Звук не выходит. Алло. Угулбайт ат деген эме болот? Угулуп атат агай, угулуп атат. Атабы? А то звук. Ушул жерден тилди орноштуруп алсаңыз болот. Ошондой эле ушул жерден кайсы тилден кайсы тилге которуу боюнча орноштурулар бар. Ушул жерден да аны коюп койсоңуз болот. Мисалы, орус тилден орфографияны, правописаниены текшерип, англис тилден. Бирок кыргыз тилинде азырынча жок экен мындай коюуларчы. Ушул жерден тилди коюп алсаңыз, андан кийин Google Classroom'га киргенде бүт менюлар жана аталыштары ошо орус тилинде болуп калат. Ушул биринчи ушуну көрсөткүм кетким келди. Эми ушу Google Classroom'го кантип кириш керек? Ушул жөнүндө кичинекей бир слайд бар эле, ушуну көрсөткөн. Мисалы, эсиңерде салып кетсем, Google Classroom бул атайы Google фирмасы аркылуу жасаган бир нече программалык топтордун бириктирип турат. Өзү айтып кетсек, мисалы үчүн Google Диск өзүнчө башкача программа, бирок ушул Google Classroom менен биргеликте иштейт. Ошондой эле Gmail, почталык сервери, календар жана ошондой эле Google документ деген бир нече Google'дун тиркемелерин бириктирип турат жана ушулар аркылуу иштейт. Ошондуктан биринчи талап бул, эгер Google Classroom'ду иштетем десеңиз, анда сиз Google'дан аккаунт ачышыңыз керек, же болбосо gmail.com сайтында өзүңүздүн почтаңызды ачсаңыз ушуга жетиштүү болот. Эми кантип баштоо керек? Көбүнчө мисалы үчүн кафеде болобу, интернет кафелерде болуп калабы, иштеп каласыңарбы, же башка жерде иштеп каласыңарбы, силердин өзүңөрдүн компьютерлер болбой калышы мүмкүн. Мисалы үчүн мекеменин компьютери, сиз ал жерге Google'da abuç görünce buna konak katarı geçti de. Şimdi üçün degende al derdi sizin akkauntunuz yok da. Bırak siz o şu al derdi özünüzün akkauntunuzda şu seansta koyup koyuş için tümünün önünde hareketler dışarı var. Birinciden siz şu Google Classroom'a izliyor sağına browser'dan. Şu Google Classroom de sözlerde girilseniz андан бир нече шилтемелер чыгат. Ошонун ичинен Google Classroom.com деген шилтемени алсаңыз, сиз Google Education деген баягы сайт бар. Ошонун баштапкы барагына киресиз да. Бул жерден эми эгерде сиздин браузериңиз автоматтык түрдө которууга уруксат берсе, анда керектүү тилди тандасаңыз болот. Жана ошол жерден карап көрсөңүздөр, бул жерде вот Creative Class деген баскыч болот. Ушуну бассаңыздар, сиз сизден ва Google'дагы аккаунтуңуз боюнча сурамжылоо жүргүзүлөт. Же болбосо сиз өзүңүздүн электрондук почтаңызды киргизиңиз керек, андан кийин паролду киргизиңиз керек жана ал жерде өзүңүздүн Google аккаунтуңуз пайда болуп калат. Мисалы үчүн карасаңыздар, бул жерде экинчи сапта аватарда ушул сиздин өзүңүздүн Google аккаунттагы белгилери чыгат. Жана ошол жерде эле Google Classroom'дун мындай ким жана кайсыл аккаунтта кирип атканы боюнча маалымат чыгат. Жана сиз анан алга же болсо продолжить кнопкасын бассаңыз, эң алгачкы жүктөөлөрдө биринчиден сизге сурамжылоо түшөт. Сиз кимсиз, ролуңуз ким, мугалимсизби же студентпиз деген. Ошого жараша, эгер сиз мугалим болсоңуз, мен мугалим деген баскычты басышыңыз керек. Ал эми студенттер болсо, мен студентмин деген баскычты басыш керек. Эми алардын функциялары окшош эле, бир эле жери бар. Мугалим өзүнүн сабактарын даярдайт да жана аны студенттерге же окуучуларга тартуулайт. Демек окуучуларда дагы ошол Google аккаунту болуш керек, же болбосо gmail.com'до почташыш керек корректно иштеш үчүнчү.
Түмөндөгү көрсөтүлгөн экран бул Google Classroom'un алгачкы экраны. Эгер де сиздин Google'da аккаунтуңуз болсо, анда оңой эле. Сиз просто Google'da Chrome'du жүктөйсүз, жүктөсөңүз өзүңүз көрүп тургандай өзүңүздүн аватар чыгат жана аватардын жанындагы мынау көп чекиттүү баскычты бассаңар бул өзү тиркемелер деген баскыч Google'дыкы. Бул жерден бир нече тиркемелердин чыгат, тиркемелердин баскычтары. Ушул жерден сиз сычканчанын деңгээлин ылдый өдө бурап барактасаңар анан ошо как класс деп чыгат. Эгер мындай класс деп чыкпаса, мисалы үчүн сиз өзүңүздүн Google аккаунтуңузда биринчи жолу кирип атсаңыз, бул баскыч болбой калышы мүмкүн. Аны үчүн сиз жанагы эле процесстерди кыласыз. Сиз Google Classroom издөө талаасына Google биресиз жана ошондой эле баа процедуралар киргенден эле бул баскыч сизде пайда болуп калат жана ушул жерден уже башка жака кайра кирген сайын ушул жерде пайда болуп турат. Жана ошол жерден баягы өзүңүздүн баа мисалы үчүн биз мына онлайн университет деген аккаунттан кирдик. Ошо жана көрдүңөр окшош эле мугалимдики болобу же студенттики болобу алардын Google'га кирген экраны окшош эле болот. Бул эми кантип кириш Google Classroom'ду кантип башташ, кантип кириш болду. Кийинки мен эми азыр сиздерге ушул бир эки мынау мен өзүмдүн аккаунтум ушул жерден мен азыр Google Classroom'га кирип көрөйүн. Мен атайын бир эки мисалы үчүн машыгыш үчүн бир эки эме курстар жасап көрдүм. Азыр ушул менен таанышып көргүлө эмнеси бар, кандай азыр жүктөлүп атат. Мына эгер карасаңыздар Google класска кирдик. Google класста мен мисалы эки курсту түздүм. Алгачы өзүңүздөр көрдүңөр, алгачкы экранда эч нерсе жок. Жана бул курсту түзүш үчүн биринчи сиз бол оң жактагы үчүнчү баскыч бар плюс деген. Ушул баскычты бассаңыз сизге кошулуу же болбосо курсту түзүү деген менү чыгат. Мисалы сиз курсту түзүүнү бассаңыз сизге ошо курс боюнча кандайдыр бир информация келет. Эгерде сиз GSEC for Education'ga кирген болсоңуз ошол жерде катталган болсоңуз ошол аркылуу кириң дейт. Же болбосо сиз мисалы үчүн өзүңүздүн классыңыз үчүн мисалы мектептерде же вуздарда бул сервис иштебеши мүмкүн. Иштебесе анда сиз өзүңүздүн эле как мугалим катары частный катары эле ашты деген мааниде ушуну ачып мен мисалы үчүн мага баары түшүнүктүү ал сервис менен мен колдонбойм бирок бул сервис жөнүндө дагы эгерде кызыксаңар мен акырында айтып кетейин. Жана ушул жерде мынул баскычты көрсөткүчтү кылып туруп анан отметка кылып туруп анан кайра продолжитти бассаңыз сизге мынул класстын түзөт кандай курстун түзө турган айнекчеси чыгат. Же болбосо бул жерде курстун аталышы кайсы раздел кайсы предмет анан аудитория деп чыгат. Бул жерге сиз мисалы үчүн курстун аталышыча кайсы бир тема боюнча кайсы бир курс боюнча ошонун аталышын киргизиш мүмкүн. Мисалы үчүн мектепте физика 7-класс же болбосо геометрия 5-класс деген курс боюнча өздөрүнүн аталышын киргизиш керек. Аудитория деген жерге сиз мисалы канча адам кошулат ушул курска ошонун количествосун көрсөтсөңүз болот. Эми азырынча мен муну ушул маалыматтарды киргизгенден кийин сиздин Google Class
бет интернет бетинде жана киргизген маалымат боюнча карточка пайда болот, көрүп турасыздар. Бул жерде бул карточкада ошол кайсыл мисалы мен азыр мына изменить деп коёюн, мына ушул мен киргизген мисалы информатика разделим экилик эсептөө системасы деп киргиздим, предмет информатика, аудитория бир 30 кишилик деп түздүм. Жана ушул сабакты ушул курсту мен азыр башташ үчүн ушул курсту двойной ошолча кылсам кирем. Эми бул жерде бир айтып кете турган сөз, мына интерфейс жөнүндө бир сөз айтып, бир эки сөз. Эң эле сол жактагы мынау 3 сызык бул меню сызыгы деп коет. Муну бассаңыздар ошо курс жөнүндө, календар жөнүндө жана тапшырмалар жөнүндө жана ошондой эле кандай настройка, то есть жөндө баскычтары чыгат. Бул жерден сиз ушул өзүңүздүн Google Class курсуңуздун кандайдыр бир көрсөткүчтөрүн жөндөсөңүз болот. Мисалы үчүн настройкага кирсеңиз, бул жерде ошол өзүңүздүн профилиңиз жана профилдеги ушу кандайдыр бир электрондук почта менен жеткирүү боюнча жандыруулар, эгер мисалы сиздин окуучуларыңыз электрондук почтага катталган болсо жана сиздин эсебиңизге кирген болсо, ушул жерден аларга катталууларды киргизсе болот. Жана ошондой эле сиздин постуңузду, сиздин жөнөткөн постуңузду бирөөлөр комментарий кылса болот деген болот. Жана сиз башкалардын комментариясын жасаганга уруксат деген бир эки жылдыруулар бар. Ошолорду орноштуруп койсоңуз, ыңгайлуу болот. Так, бул настройка азырынча эми курсуга кирсек, курс мисалы информатика деп ачылды. Мисалы үчүн информатика курсуна кирейли. Информатика курсуна киргенде сизде мисалы могул информатика курс боюнча жанагы сиз киргизген маалыматтар чыгат жана ошондой эле эң негизгиси бул могул курстун коду. Если мисалы үчүн ушул жерде биз показать дегенди бассаңыз курстун коду чыгат. Бул код ушул код аркылуу сиздин студенттериңиз же окуучуларыңыз ушул код аркылуу ушул курска жазылат да. Эң эле баштапкы маал бул жерде эгерде карап кетсеңиздер үстүңкү менюда бул жерде биринчи тасма, анан кийин тапшырма, анан кийин колдонуучулар жана баалуу деген кыстырмалар бар. Эми бул жерден сиз биринчи эле сиз мына колдонуучуларга кирип ушул жерден сиз мисалы эгер сиз түзгөн болсоңуз сиз как мугалим катары киресиз жана ошого эле ушундай эле ушул жерге сиз кошумча мугалимдерди киргизсеңиз болот. Мисалы ошол эле сиздин берип жаткан предметке кошулган мугалимдерди болот. Ал жерде ал үчүн сиз оң жактагы плюс белгисин бассаңыз ошол электрондук адресин аркылуу киргизсеңиз болот. Мисалы үчүн мугалим сиздин коллегаңыздын электрондук адресин киргизсеңиз ал киши сизге как мугалим катары кирип калат жана ал сизде кандай права болсо андай ошонун бүт баары ага да доступдеген ал деген балдардын иштерин текшергенге тапшырмаларды жасап жөнөткөнгө акысы болот. Бир гана акысы жок, бул курсту өчүргөнгө акысы жок. Эмне дегенде бул курсту сиз түзгөнсүз жана бул курсту только сиз гана өчүрө аласыз да. Кийинки баскыч бул учащийся же студенттер деп. Бул жерде сиз эң негизгиси бүт ошол курстагы же мектептеги класстагы балдардын бүт электрондук почталарын бул жака киргизип чыгышыңыз керек.
Эмне дегенде сиздин жасаган тапшырмаларыңыз жана ошондой эле суроолоруңуз, ошондой эле тасмага берген маалыматтарыңыз ушул электрондук почта аркылуу студенттерге жана окуучуларга жетет да. Ошон үчүн эң эле биринчи кирет сиз ушул жерден өзүңүздүн окуучулардын бүт тизмесин киргизип, почталарын киргизип алышыңыз керек. Жана ошондой эле эгерде бардыгын киргизип алгандан кийин сиз мисалы бул көрсөткүчтү жандырып, анан кийин ушул бардыгына кат жөнөткүлө деп бассаңыз, ошондо сиздин курсуңуз боюнча аларга чакыруу шилтемеси жөнөтүлөт. Мисалы, мына мен мисалы мына бир эки мен эксперимент кылып жасап көрдүм. Мына мисалы мен жазаган эмем боюнча ушундай курс ачылды деген жана ошол курс баа биз көрсөткөн балдарга почтасына келет жана ушул курсқа кошулуу үчүн алар join деген кнопканы басса алар уже браузерден курсқа жазылып калат жана курсқа кошулуп калышат. Эгер байкасаңар бул жерде бул Асыл Мирлан деген бул этот мен бул кошулбаган балдардын белгиси мондай боз түстө болот. Сиз бул жерден кайсы бала сизге кошулду жана кайсы студент кошулду элек ошону байкасаңыз болот. Жана ушул жерден керектүү бир маалыматтарды телефонбу же башка нерсе аркылуу жөнөтүп кошулууну кошулдурушуңуз керек да. Ошондо сиздин курсуңуз ошол кимге тиешелүү болсо ошолор баары уже жетиштүү болуп калат. Эң эле алгачкы жасай турган нерселер ушулар болот. Кийинкиси бул могул тасма. Тасмада бул жанагы өзүңүздүн фейсбукта аккаунт болот го, ошондой эле функцияны аткарат. Бул жерде бул мисалы сиз кандайдыр бир курсту же сабакты ачып жазсаңыз, баардыгына жөнөтө турган болсоңуз, ал жерден сиз ушул сообщение жазасыз. Мисалы үчүн балдар, мондай курс ачылды жана ушул эле курсқа кандайдыр бир тиркемелерди, файлдарды тиркеп, ушул курсқа тиешеси бар файлдарды тиркесеңиз болот. Бул эми башталышы да. Ушул кантип интерфейсин оңдосо болот? Мисалы үчүн силер ушул жерден фонду тандасаңыз болот. Фонд Google эми өзү мындай галереясын ачып фонду бир нече фондорду берет экен, ушул жерден тандасаңыз болот. Же болбосо сиз өзүңүз кандайдыр бир фото болсо, мисалы үчүн классыңыздын фотосу болобу же кафедранынбы же ушунун фотосу болбосо ушуну жүктөсөңүз болот жана ошол сүрөт могул курстун оформлениеси болуп калат да. Андан кийинки бул баскыч кайсы предмет жана кайсы жанагы биз башында киргизген курс боюнча маалыматтардын кээ бирин ачып же кирсеңиз болот. Эми эң негизгиси бул жерде кандай? Бул жерде бул тапшырма. Тапшырма качан тапшырма киргенде сизде мындай эки баскыч чыгат. Биринчи бул тапшырманы жазоо создать жана ошондой эле Google календар эгерде кандайдыр бир убакытка даярдап жөнөткөн болсоңуз ушул жерден байкап турсаңыз болот кайсы тапшырма кетти, кимдер алды жана ошондой эле кайсы темалар. Бул баарын өзүңүз киргизесиз. Башында бул жерде эч нерсе болбойт. Ошон үчүн сиз мисалы создать кнопкасын бассаңыз бул жерде чыгып атат. Биринчи бул тапшырма жана тапшырма тест менен суроо, материал, мурунку темаларды кайрадан иштетүү жана тема деп. Бул жерде сиз мисалы биринчи эле темаларды түзсөңүз болот. Мисалы мен азыр 03 темага кошумча дагы бир теманы кошоюн. Мисалы үчүн
ASCII коду деп бир теманы киргиздим. Эми ушул темага мен тапшырма берем. Тапшырманын түрүн көрдүңөр. Биринчи бул суроо. Мисалы үчүн жөн эле суромжулоо. Так. Интернет начар болуп атат окшойт. Мейли. Көрөрөлү, мына тапшырма создать темага жараша, мисалы үчүн суроо. Же болсо, биринчи мисалы үчүн сиз балдарга материал беришиңиз керек. Ошон үчүн материал дегенди бассаңыз, мисалы үчүн мен бул жерде материал деп түздүм. Киришүү темага материал. Жана ушуну ачып көрөйлү. Бул жерге ушу киришүү темасына материал деп туруп, жана бул жерге анын кандайдыр бир описание деп коюп, ошо кыскачасын берсеңиз болот. Анан ушул жерден көрүп атасыздар, мына жерде добавить деген кнопка бар. Ушул жерден бир нече түрдөгү материалдарды кошсоңуз болот. Мисалы үчүн өзүңүздүн Google дисктеги материалдар, кандайдыр бир шилтемелерди, файл өзүңүздүн компьютериңизде же болсо YouTube-тагы кандайдыр бир видео материал болсо, ушуларды кошсоңуз болот. Мисалы үчүн Google дискти алсаңыз, мына өзүңүздүн Google аккаунтыңыздагы өзүңүздүн Google дискиңиз чыгат. Бул жерде кандайдыр материалдарды сиз ал Google диск боюнча иштөө боюнча билсеңер керек. Кандай андай эле кыйынчылыгы жок. Ушул жерге алдын ала ошо керектүү материалдарды жүктөсөңүз болот. Жана ушул жерден ушул темага же болсо сиздин берген темаңызга тийиштүү болгон материалдарды койсоңуз болот. Мисалы, мына ASCII коду деген, мына мен ушуну кошуп коеюн, алып добавить десеңиз, ушул сабакка материал катары кирип калат. Бул эмне үчүн дегенде, балдар, мугалимдер, студенттер бул материалды темага жараша кайсы материал келди, муну көрүп, окуп үйрөнүү үчүн бериле турган материалдар да. Анан эң негизгиси материалдардын тобун бергенден кийин же болбосо сиз кандайдыр бир Google документти түзсөңүз болот. Мисалы презентация же таблица же документ же форма деген ушуну түзүп ушуну дагы материал катары кошсоңуз болот. Же болбосо даяр болгон болсо ушул даяр документти да кошуп койсоңуз болот. Эгерде көрсөңүздөр мына материал берген убакта анын оң жагында кимге жана кайсы темага тиешеси бар деген эки баскыч чыгат. Мисалы бул жерден эгер бассаңыз өзүңөздүн дагы тизмегиңиздеги балдардын сан эмелери чыгат. Ушуга мисалы сиз адресине жөнөтсөңүз болот. Же болбосо баардыгына жөнөтсөңүз болот да. Ким ушул жерден кайсыны отмет көрсөтүп койсоңуз ошол балдарга жөнөтүлөт. Андан кийинкиси бул тема. Тема мына кайсы темага жасап жаткан материалыңыз кайсы темага киришти ушул жерден көрсөтүп коебуз. Эң негизгиси жана бул жерден мына сохранитти бассаң, сохранитти баскандан кийин бул материалды сиз жарыялашыңыз керек. Интернет мына мисалы үчүн ASCII коду дедик. ASCII кодко мисалы үчүн мына материал берилди. Эми мисалы үчүн биз окуучунукун карап көрсөк, окуучунукунда кандай эми кандай маалымат келет окуучугачы? Так, мен азыр ушул жерден Google Classroom'га кирейин, мына окуучу катары. Так. Окей. Мен аккаунтум керек. Мынакей.
Google Classroom'a girdim, okuçu katarı. İyi, informatika sabağına yazılgam, jana maga kodu murun jönötülgön. Айттык жана эгерде почтага келгенде join деген кнопканы басса студент автоматически өзүнүн Google Classroom'а ошол сабакты, курстун ээ болуп калат. Мына мисалы үчүн мен азыр жөнөткөн материалдарга эмне так şilteme gelet. Demek al şul şilteme arkulu kaysi material gelgenin göret. Eğer de şul şiltemeni alsa buna kiriş temasında sabak, ASCII kodu boyunca kandaydır materyaldar geldi. Jana şul materyaldı student okup bürünöt. Eğer de kandaydır bir tüşünüksüz bolsa anda al misalı muallimge komentari jönetiş mümkün. Bul temanı tüşünbödüm degen manide. Tüşünbödüm degen manide. Jol olsam demek bul emne degen bolat. Studentke je okuçuga kandaydır bir koşunca material жөнөтүшкө туура келиш мүмкүн эгер жөнөткөн материалдын арда жетишсиз болсо. Мисалы да жөнөтө берели. Мына мисалы үчүн окуучу теманы карап көрдү, бирок ал бир нерсени түшүнбөй калды. Анан мындай бизге комментарий жөнөттү. Эгерде биз өзүбүздү мугалимдин өзүнүн карасак buna bir komentari geldi de, jana biz jönötkön materialga bir komentari geldi jatat. Şunu karasak, buna agay bul bala, bu başka bir temanı düşünmeye kaldım dese, jana misalı biz şu yerden aga komentari beriş, bul kitepti kara je tigini kara degendey. Kandaydır bir materialdardı beriş mümkün. Bul emne degen, şu yerde siz уже интерактивно студент менен баарлашасыңыз да, кайсы тема жетпей калды, эмне кандай кошумча эмелер керек. Жана ошондой эле ушул комментарийларды баардыгына жөнөтсөңүз болот. Ан үчүн сиз задания кирип же ушул жерде лентадан эле могул жерде новая запись деп турат, ушул жерден ушул жерде алып туруп эле кайсы ким кайсы участокторо кандай баардыгына общий объявление берген жөнөтсөңүз болот. Же болсо конкретно кайсы студентке, же болбосо кайсы предмет, кээ бирде мугалимдин бир 3-4 предмети болушу мүмкүн. Ошондо кайсы предметке, мисалы үчүн бул жерде информатикага жөнөтөт, же болсо башка бир кандайдыр темасы болсо ошол темага да кошуп туруп билдирүүнү жөнөтсө болот, опубликовать. Же болсо ушул жерге эле кошумча файлдарды кошуп баягы эле принципте жана жөнөтүрсөңүз опубликовать дегенди бассаңыз жана ушул материалдарга жетишпеген кандайдыр материалдар кошумча жөнөтүлөт. Кийинки бул тапшырма, бул суроо. Мына суроо деген тапшырманы карасаңыздар, мисалы үчүн сиз суроону алсаңыз, бул жерде суроонун суроо кандай бир суроо бересиздер да балдарга, мисалы үчүн код, ASCII код деген эмне деген кыскача маалымат бергиле деп, же болбосо өзүңөрдүн оюңарды көрсөткө деген
Söz zat neme soru verirseniz der misal için de soru bu kak soru katarı getirdat soru da koyunca şunlu soru bayağı gösterildiğinde öyle materyallerde koşsanız bu diye dokument koşsanız yani onun yaptığı arasanız der bu zirde жана материалга караганда көбүрөөк талап пайда болду. Бул жерде эмне деген? Бул кимге, кайсыларга ушул суроого жооп берсек канча оценка берет жана бул оценканы кантип кантип баалайт? Кайсыл срокто жана кайсы темага тиешеси бар деген бир нече талалар чыгат. Ушул жерден сиз аны жөндөсөңүз болот. Эми суроо, суроо көрүп жатасыңар, суроо деген жерде суроонун аягында мындай шилтеме турат. Эгер ушул шилтемени алсаңыз, ушул суроого мисалы үчүн кыскача жооп, же болбосо суроонун бир нече суроолордун ичинен бир тандаа деген мааниде тест катары деп айтсак да болот. Ушундай бир суроо жөнөтсөңүз болот. Бул деген баягы сурамжылоо. Предварительный сурамжылоо деп койсоңуз да болот, же болсо кандайдыр бир эгерде биз мисалы краткий ответ деген болсо, кыскача ответ деген болсо, анда ушул азыр ушуну көрөлү, мисалы үчүн да. Бирде. Мына ушул суроолорду киргизип, азырынча эч кандай мындай оценкасы жок эле, балл жок эле, срогу жок эле берип турайлы. Жана ошону биз жарыялаш үчүн мына спросить деген кнопканы басышсаңыз, ошондо эми муну мисалы алдын ала отменен отура суроону алдын ала бир кандайдыр бир эгерде жетишсиз болуп калса черновикке сактап турсаңыз болот. Же болбосо календарга кандайдыр бир датага эсептеп туруп ошол датага берсеңиз болот. Мисалы үчүн 1-июнь саат 8ге чейин жөнөтүлгө деген мааниде. Эгерде мисалы үчүн дароо жөнөткүңүз келсе анда азыр айналсынчу интернет мына суроо мисалы үчүн биз суроо жөнөттүк, бирок суроо көрүп турасыздар азыр активдүү эмес. Эмне үчүн дегенде аны суроого жете элек. Ошол срогу жеткенде ал бул жерде активный болуп калат да, баардыгына кетет. Же болбосо бул жерден өзгөртүп койсоңуз болот. Мисалы пландашканды өчүрүп салып эле дароо жөнөт деген дароо жөнөтсөңүз мисалы үчүн ушул суроо уже бүт окуучуларга жөнөтүлөт. Жана мисалы окуучулар өздөрүнүн тасмасындан жана ошондой эле өздөрүнүн почтасына информация келет. Мындай суроо келди, ушуга жооп бергиле деген мааниде. Так. Ичинде эме мына спросить жөнөттүк. Кетти. Азыр эми мисалы биз студенттин карасак, студенттин интерфейс студенттин талаасын карасак, мисалы мына информатика сабагына мына бул жерден бир жаңы суроо келди деп чыкты. Көрүп атасыздар, э? Мына суроо. Жана бул суроого жооп бериш үчүн студент ушуну алат жана суроонун маанисин жана окуп туруп кыскача жооп бериши мүмкүн. Могул мына кыскача жооп берип
kısaca cevap verip durup cana bunu kısaca cevaptı, cönöttü. Tak. Yemin muz, emmen görüyle muğalimdikin. Muğalimdikin arasanızlar, bu zirde azırkı biz cönötken suruğa boyunca geçir ester alır. Ну, суроо жооп боюнча бир студенттен ответ келди деген маанини көрсөтөт. Мына суроону ачып көрсөңүз болот. А, туруп турам азыр. Мен бул чөтө. Hazır. Materyalları ben azmaz mı ekranda? Ha, buna kısa cevap verip сохранить ettik. Мына карасаңдар, мол жерде бир адамга, бир студентке кетти жана аны тапшыра элек деп турат. Азыр студенттин эмесине кирейли, мына суроосуна. Жооп бериң. Менин интернетим чөтө начар иштеп атат. Жөнөт. Так. Так. Чүтүрө жөнөтүлдү. Суроо мына. Эми көрдүңөр, бул жерде мугалимдин экранында мына бирөө тапшырды деген информация келди жана ушул жерден ушу ким тапшырганды карап көрсөңүз болот. Мына студент жооп берди, жообу жазылды бул жерде. Кийинки бул кийинки бул эме бул тапшырманын өткөндө Рита айымдагы өтө популярдуу айтып берди окшойт. Биздин биринчи вебинарыбызды карасаңыздар, ошол жерде көп сөздөр айтылды жана ошондой эле ошол жерде тапшырма жана тапшырманы кантип тест түзөт боюнча көп эле эме бар. Азыр мен силердин убактыңарды албайм. Мен бир эле тапшырма жасап көрөйлү. Тапшырма. Биринчи тапшырма бир кандайдыр тема боюнча, мисалы тапшырма вот 20-нчи беттеги 13-cü hesap çıkar bir. Çıkar gıla de. Bu yerde misal için hesapti tetratka çağırıp süretin cönötkülü
Жөнөткүлө деген мисалы тапшырма жөнөтсөңүз, бул жерде ошол тапшырмага дагы эле тиешеси бар темаларды дисктен же болбосо YouTube'тан кандайдыр бир файлдарды мисалы өзүздө кандайдыр бир файл болсо дисктенби же эмеденби ушул файлдарды кошуп жөнөтсөңүз болот мисалы мына мен экилик система деген бир өзүбүздүн дисктен берип атабыз азыр кандайдыр бир керектүү файлды жүктөп ушул тапшырмага ылайыктуу мал тапшырмага жүктөлдү керектүү файл. Интернет из азыр сиздердин убактыңарды албай эле коеюн, түшүнүктүү да. Эми бул эгерде карап көрсөңүздөр, бул жерде окуучу же студент өзүнүн тетрадкабы же может быть жөнөкөй эле Word'тан документ атышып ошол жерге керектүү тапшырманын чыгарылышын же эми чыгарылышын жазат. Ошол файл катары сактап калса, же болбосо сүрөт тетрадынын сүрөт тартып, ошону файл кылып сактап калат жана ошону сиз жөнөтүш керек. Жана ушул мисалы тапшырмага сиз кандайдыр бир баа беришиңиз керек. Мисалы тапшырма деген баа, балл 100 балл же болсо 80 балл. Эми тапшырманын эми жараша тапшырманын сложностьуна жараша кандайдыр бир балл берсеңиз болот. Ошо бул жерден көрсөтүп койсоңуз болот. Срок, то есть кайсыл числого тапшырыш керек, аны да көрсөтсөңүз болот. Кайсы темага киришти болот, мисалы да. Вот. Жана ушул бул критерий оценка боюнча дагы башкача түшүндүрүп беребиз. Азырынча азыр ушул тапшырма боюнча берели, мына создать заданияны жасасаңыз баягындай эле сиздин тапшырмаңыз так көрүнүп атабы акыркы суроо э мына тапшырма чыкты. Тапшырма кайсы убакта жарыяланды бул жерде көрүнүп турат. Демек сиз бул тапшырма уже окуучуларга жетти деген маанини берет. Эми биз окуучуну карап көрөлү. Окуучу мисалы өзүнүн классрумуна кирсе вот акыркы келген тапшырма бул жерден пайда болуп калат жана бул тапшырманы чыгарыш үчүн мисалы үчүн бул жерде бир файлды кошуш керек, жүктөш керек да. Ошол файлды бул жерден тапшырманын катары, тапшырманын иштөө катары кошсо болот. Кошуп мисалы азыр биз ошол тапшырманы чыгарып аны сүрөткө тарткан файлды кошсок мисалы ушул тапшырмага тиешелүү болгон видео жок изображение катары мисалы азыр ошол өзүнүн ушул файлын жөнөт тапшырманын решениеси деп жана муну жүктөйт
азыр кичине күтө турайлы. Жана жүктөт, жүктөгөндөн кийин тапшырманы чоң объем алып барыңыз. Эми интернет что-то жакшы иштеп атат. Азыр кичине күтүп турайлы. Жана ушул тапшырманын аткаруу мезгилинде болгон файл болобу, кандай бир документ же сүрөт болобу, ушуну тиркеп, андан кийин жөнөтөт. Азыр могул өтө эле чоң болуп калган окшойт файл. Агай, кечирип коесуз, сурасам болобу? Бул мен деген жана графический дизайндан тапшырмага деген галереядан алып сүрөттөрдү мисалы өзүм тартып коем, мындай өрнөктөрдү койсом болот да, объемный жанагы эме тарта эме эсинчи кандайдыр бир гигабайтынчы ушул тапшырмалар сүрөт койсом. Эми мындай да, ал сүрөттү сиз мисалы үчүн өзүңүздүн Google дискке койсоңуз тигилерге жетиштүү болот да, тезирээк болот. Эгерде сиз өзүңүздүн компьютериңизден жүктөсөңүз, анда аны убакыты көп кетип атат. Аны силер предварительно Google дискке коюп коюңуз, а ошол жерден ссылканы берип коесуз. Да, шилтемесин берип коесуз, алар анан аны көрүп карап керектүү ошол заданиянын ичинде болот э ошондо. Тапшырма. Рахмат. Башка бир азыраак азыраак мына көрүп турасыз да, мисалы үчүн окуучу дагы, студент дагы ал өзүнүн Google диски болот, ошол жерге сактаса, ошол жерден анан эме решениеси катары берсе болот. Мисалы үчүн өзүнүн Google дискине кирип ушул жерден файлдарды, баягы өзү жүктөп койгон файлды, алдын ала жүктөп койгон файлды көрсөтүп, мына мисалы үчүн э тезирээк болот да, андачы анан мына жөнөттү мен деп басат, болду, мына мен уже кетирдим деп турат. Түшүндүм. Эми мугалимдики болсо, мисалы мугалимдики болсо, мынал биз азыркы түзгөн суроого, мына тапшырмага, мына уже бирөө келди деп белгиленип турат. Мисалы үчүн бул жерде канча саныңыз болсо студенттериңиз, ошону мисалы үчүн бирөөсү канчасы тапшырса, ошол жерде келди деп чыгат, эсепти чыгаргыла деп сүрөт жана анан муну биз ачып туруп ушул мына келген сүрөтүн бул жерден көрсөк болот, кантип чыгарды, эмне. Жакшы. Бул жерде азыр кичинекей ошибка берип атат сервер. Биз интернетибиз начар болгонго анча мындай эме болбойт деп. Сиз көрөсүз да. Ооба. Анан ошол тапшырмага ыйгарылган балды сиз бул жерден ошо балага мисалы үчүн жазып коесуз. Мисалы үчүн эгер тапшырманы карап көрөсүз, кантип чыгарылды, ошону чыгарылганына жараша, эгер туура чыгарган болсо баардык 60 баллын бересизби же 50 балл бересизби, ал сиздин эмеңиз. Комментарийда берсе болот э бул жерде. Ооба, комментарийда берсеңиз болот бул жерде. Анан ошол вернуть деп коесуз, мына вернуть деген жерден сиз мына комментарий бересиз могул жерде. Мына вернуть мисалы үчүн 50 балл бердим жазасыңар да, мисалы үчүн могул тапшырмада бул жерди карабай коюпсуңар, ошон үчүн балыңар кыскарды деп комментарий берип койсоңуз болот. Комментарий. Хорошо. Комментарий берсеңиз мына ал окуучу өзүнүн эмесинден комментарий келгенин көрөт. Мына окуучу өзүнүн бетин мындай обновлять эткенде мына бир комментарий келди, ушу өзүнүн чыгарган боюнча кандайдыр бир комментарий менен келди жана ушул эле жерден ал өзүнүн кошумча кандайдыр бир мындай оправданиясын жазса болот мындай.
Sizlerden oturup öyle online автоматически общение болот. А. Түшүнөсүздөр да? Эми түшүндүк. Так. Кийинки мына мен мугалимдерге кирейин. Эми биз азыр бул жерден мен өтө бир маанилүү деп айтам, бул баалуулук, баалуу оценка. Кантип коёт? Ушул жөнүндө бир эки сөз айтып кетсекпи деген бул жерде кантип баалоо жөнүндө мисалы үчүн курсту ачкандан кийин, курстун бет ачылды да, ушул жерде сиз информация курсу деген бар. Ушул жерде көрдүңөр да, шестеренка. Оң жактагы шестеренка дагы көрсөтөйүн мисалы. Мына курс турат, курстун аккаунтунун жанында мына шестеренка деп коет. Ушуну баскандан кийин сиз курстун маалыматтары жана ошол жерде эле сиз кантип ушу курс боюнча өздөштүрүү боюнча баалаш керек. Ушундай эмелерди койсоңуз болот. Мисалы курс боюнча негизги маалыматтар, биринчи бул курстун коду. Мисалы вот код, курстун коду. Сиз бул кодду мисалы үчүн өзгөртүп койсоңуз болот. Же болбосо эгерде бүт окуучуларыңар же студенттериңер курска киргенден кийин курсту мисалы үчүн отключить деп койсоңуз, анда бул курстун студенттериңер баары уже кирди, башка эч ким кирбейт бул курскачы. Кээде мисалы үчүн код болсо башка бирөөлөр деле кирип алышы мүмкүн да. А сиздин бүт студенттериңер киргенден курстун кодун өчүрүп салсаңар болот. Же болбосо башка кодду берсеңиз болот. Мисалы үчүн башка код болуп калды азыр. Кийинки орноштуруулар бул тасма. Тасмада кандай тасма боюнча кандай аткарса болот мисалы үчүн амалдар. Биринчи бул студенттер жана преподаватель баары ушул тасмага жаза алат, комментарий бере алат. Же болбосо тасмада чыктыбы, чыккандан кийин студенттер өздөрүнүн көз карашын же болбосо бири бирине кандайдыр бир маалыматтар менен алмашса болот да. Ушуга уруксат берет бул. Экинчиси бул между студентами, да, получается. Да, они могут общаться өздөрү менен дагы, мугалим менен да, студенттер менен да. Кийинки пункт бул комментарийди только учащийсиздер, булар комментарий бере албайт, только сиз жөнөткөн комментарийга ответ бериш мүмкүн. Бул экинчи пунктчу. То есть сиз эгер мисалы үчүн могул жериңиз мындай болуп калды десе, ал сизге ошол комментарийиңизге ответ жазып жатат. Бирок бул жерден студенттер бири бири менен баарлаша албай калат. Мисалы үчүн алар бири биринен сурашы мүмкүн да, кандай чыгардың, эмне колдондуң, ошо окшогон нерселер бул жерден ошону алып салса болот, же болбосо кайра коюп коюшат. Кийинки бул мугалимдер бири биринен гана комментарий алмашып, тиги студент моундай аткарды, бул студент мындай аткарды деп мындай баарлашса болот да, ушул пунктту коет. Бул жанагы тасманын характеристикалары да. Эми көбүнчө могул экинчини коюлат. Бул жерде эми сизге анан мугалимге студент менен сиз кеңири баарлаша бересиз, ушул пунктту иштетет. Экинчиси жанагы билдирүүлөр боюнча мисалы сиз тапшырма жазсаңыз, тапшырманы кантип көрсөтүш керек? Мисалы үчүн бул биринчи пункт баардыгын көрсөтүш керек. Баардыгын мисалы үчүн жазган тапшырма, анын кандайдыр бир комментарийларды жана ошого кошулган файлдарды бүт баарын көрсөтө турган кылып койсоңуз болот. Же болбосо кыска гана мисалы үчүн моундай тапшырма келди дегенде эле билдирме бериле турган кылып койсоңуз болот. Же болбосо өчүрүп салсаңыз болот, эч кандай билдирме жок. Анда сиз мисалы үчүн тапшырма жазсаңыз, конкретно студенттин ар бирин көрсөтүп койсоңуз, анан ошол студентке кетет да. Кийинки пункт бул мисалы сиз тапшырма жазып атып, кээ бир тапшырмалар мисалы үчүн уже бүттү же ал кереги жок, же өчүрүп койгон тапшырма болот да,
ошол тапшырмаларды көрүнүктүү же көрүнбөштүк кылып койсоңуз болот да. Бул эми эмнеге керек? Бул мугалимдерге керек. Мугалимдер бири-бири жанагы кандай тапшырмалар мурун болгон, кайсылары бүттү, кайсылары өчүрүлдү, ушуларды ошол жерден мугалимдер өздөрү көрүп турат, ал эми студенттер аларды көрбөйт. Тапшырмаларды, тесттерди, заданияларды. Агай бул студенттер деген бири-биринин заданиясын көрө албайт да, на самом деле. Потому что у них свой отдельный же, каждому, да, по отдельности я же отправляю. Сиз азыр мен анда көрсөтүп берем. Мисалы үчүн задание, мисалы үчүн особенно тест болгондо. Билесиз да, тест. Тесттик задание болгондо, ал тест заданияны жазып атканыңызда сиз мисалы үчүн орноштуруп койсоңуз болот, ответтерди алмаштырып койгула депчи. Анан кийин тест заданияларды мисалы үчүн бир тест заданияны бул категория студенттерге, экинчи тест заданияны башка категория студенттерге көрсөтүп койсоңуз болот, почталан көрсөтчү. Ар кимине индивидуальный задание жөнөтсөңүз болот. Ал үчүн эми бир жери бар, сиз анда көбүрөөк жумуш аткарып калышыңыз керек, тесттерди көбүрөөк түзүп калышыңыз мүмкүн да. Же болбосо өткөн курстагы тесттерди кошуп, ошолорду жаңыртып туруп жөнөтсөңүз болот. Дагы бир жери бар, тест кылып атканда көбүнчө мисалы үчүн жанагы жооптор бар да, жоопторду алар тандаш керек да. Эки үч варианттан бирди тандаш керек, же болбосо бир нече вариант тандаш керек. Ошолорду сиз эгерде аралаштырып койгула деген пунктту жандырып койсоңор, ар кимге ар кандай тест кетет, ар кимдин пункттары башкача болуп калат. Суроолор бирдей эле, бирок ответтин пункттары ар башкача болуп калат, өздөрү өзгөрүпчү. Эгерде биринчи студентке бир тесттики 1-2-3 болуп түшсө, экинчи студентке ошолор 3-2-1 болуп түшсө аралашып кетет да, алар анан бири биринен көчүргөнгө анан возможность эле болбой калат да. Ал эми болот, эми болот да. Эми бул оценка боюнча эми ар бир мугалимди, ар бир мекемелерде высшие учебные заведения өздөрүнчө бир оценка киргизишкен да, мисалы үчүн балл оценка, же болбосо процентовка оценка деп коет, же болбосо кандайдыр бир категориядан деп бөлүп коюшат да. Бул жерде ошол ушул бүт ошол оценка кылыштын баардык мүмкүнчүлүгү бар. Мамуреки үч бурчтуну басканда эмне чыгат? Ошо оценкалардын түрү чыгабы же аралаштырмасы? Жок, ушул жерде сиз ушул курска кандай оценка бересиз ошонун чыгат. Мисалы биринчи бул жок оценка, мисалы үчүн оценка кылбайт, жөн эле мисалы үчүн сурамжылоо тест болуп калышы мүмкүн. Оценка бербей эле биринчи текшерүү, мисалы үчүн балдардын билим деңгээлин текшерүү боюнча кылыш мүмкүн, оценкасы жок эле, же зачетко дегендей. Экинчиси бул максималдык балл деп эсептелет. Мисалы үчүн ар бир суроого сиз балл бересиз, 100%тин ичинен бересиз да. Мисалы үчүн тестте бир 20 суроо болсо, ар бир суроонуку мисалы үчүн ошондо бир 5 баллга туура келип атат да, 5 балл. Ооба, ошол 100% боло турган суроого, ар бир суроого эми мисалы үчүн тоталдыгына жараша 5 же 2 же 1 же болбосо может 10 балл берип коюшуңуз мүмкүн. Ал ошол суроонун эмесине көз каранды болот. Жана ошол өздөрү алган баллды, мисалы үчүн алар тест тапшырды, ошо тесттер автоматически ошо балдар өзүнүн оценкасын көрсөтүп турганды могул жерде жылдырманы жылдырып койсоңуз, алар тест тапшыргандан кийин эле автоматически өзүнүн результатын карайт, канча балл алганынчы. Ошентип, же болбосо аны көрсөтпөй койсоңуз болот, бул жерден жылдырма кылыпчы. Экинчи бул момент, бул категория оценок деп коет экен. Мисалы мен могул жерде категория оценка деп түздүм, бул жерден категорияны кошуп койсоңуз болот ар кандай. Мисалы, бирок ушулардын эң негизгиси баары 100%тин ичине кириш керек. Мисалы үчүн тапшырма канча процентке бааланат? Тест мисалы үчүн 30%, ал эми мисалы үчүн экзамен болсо, экзамен мени бул более ответственный, анан жанагы таталыраак болот да, аларды чыгарган бир 50% деп ушундай категория оценканы сиз бул жерден өзүңүз даярдайсыз булардычы. Түшүнүктү э? Ооба. Анан кийин бул жерден канча бир 5-6 категория кылышыңыз мүмкүн, бирок алардын суммасы баары бир 100% болуш керек ошонусу. Аларды кошуп алып салсаңыз дагы болот могул жерден, мисалы үчүн
тапшырманы алып саласың, үй тапшырма же болсам, тест 1, тест 2, тест 3 деп тесттердин булагы таталдыгына жараша тесттердин процентовкасын берсеңиз болот. Мисалы үчүн биринчи тест бул 10%, экинчи тест таталыраак бул 20 же 25% деп ушундай категория оценканы берип койсоңуз, ушул жерден кийин алар автоматически чыгат, э? Автоматически, мисалы үчүн эгер алар ответ бердиби, мисалы үчүн 20% десем, 20% тапшырма десеңиз, тапшырма деген пункттуку 20% эсебине кирет да. Анан ошол топтолуп кирет. Ар бир заданияныкы, ар бир тапшырманыкы алар отдельно эсептеп кетет. То есть анан кийин бул суммарный чыгарып, суммарныйдан средний чыгарат да, 100%тен общий 100% алып, ошонун ичинен ар бир тапшырмада, мисалы үчүн бир тапшырмада 50% болсо, ошонун 50% эсебине кирет. Башка тапшырмада 100% болсо, анын 100% общий средний балл чыгарат да, негизинен баары 100%, бирок ошонун ичинен канча 75% же 80% же болсо 60% деп процентовкасы автоматически чыгып берет. Аны ал аны дагы сиз мо лентадан, мисалы үчүн эмени көрөлү. Ошо лентадан оценкадан багай. Студенттерден көрүш керек. Оценка деген жерден. Ошо оценка деген жерден мына өздөрү чыгат. Мисалы үчүн тапшырмада мисалы 50 алды. Бул жерде общий оценкасы чыгат, карап турсаңыз мына. Мына ар бир темада, ар бир тестте тапшыргандардын оценкаларын сиз коюп чыгасыз да, мисалы. Коюп чыккандан кийин бул жерде мисалы канча мына тапшырма биздики, например, жанагы 60% берет эле да, туурабы? Бул 50% алды, бирок общий эмеге келгенде бунун общий оценкасы 83% болуп атат да. Башка суроолор, башка тапшырмалар, башка тесттердин негизиндечи. Булар кошуп келип анан кийин ошо берген задания, берген тапшырмалардын ушунча проценти деген чыгып атат. Ушу студенттер өзү көрө алат турбайбы ар бир процентти, ар бир көрө алат. Аны биз көрсөтсө да болот, көрсөтпөй койсо да болот. Аны хорошо. Жок, буларды деген эмне биздики мындай болуп калды эже дегенде ошол процентти коюп анан мына ошол суроо ушундай болду деп көргөзүп койсо да болот экен, э, мисалы. Ооба, мисалы мен мына баягы эмеге кирдим да, студенттикине кирдим да, студент. Утрированный бир студент алмадым. Ушу эме бунун тапшырмаларын көрөлү. Бул өзүнүн тапшырмаларын кандай, канча тапшырды? Так, мен мешайте этот экран. Келишүүчү материал, суроо дейт, ага, тапшырма. Үчүнчү. Булар тапшырманы жөнөткөндөн кийин эгерде автоматический болгон болсо сразу эле көрүнөт, барылчы. Алар өздөрүнүн баягы эми бир жагы карасаңыздар мынул тапшырылган тапшырманын цвети мындай бозураак болуп калды, ал эми тапшырыла элек болсо ал көк болуп билинип турат да, мисалы үчүн студенттин өзүнө дагы эме. Азыр эми менимче көп эле кишилер иштеп атса керек, баягы Google Classroom'да уже опыттары да бар болсо керек бул боюнча. Менден көбүрөөк опыт албагандар болсо алар деле мындай кошумча алымчасын кылса болот. Могу компьютердик түзүлүшүндө эмне кылчу элек, ошо унутуп калдым мен. Бул тема, теманын ичиндеги тапшыр суроо мына, теманын ичинде суроо. Суроо катары кетип атат, бирөө тапшырды, ким, канча, кайсыл мынал жерде бул мисалы үчүн жазып атат, компьютердин түзүлүшүндө моундай мындай мындайлар бар деп суроого комментарий кылып өзүнүн ичинде эле жазып атат.
Demek al soru bizge geldi degen manide la. Эми бул жерде бир кыйынчылык болот экен. Бул мисалы үчүн жанагы тапшырманы тапшырып атканда студенттер кандайдыр бир файлдарды же болсо өздөрү аткарган жумуштарын тиркеп жөнөтүшү. Кээбирлерде ошо тиркелбей калат экен дагы. Алар өздөрүн ответин берет, а фактически келгенде бул жерден тапшырма жок эле бир эме келип калышы мүмкүн да, көп катачылык кылчактан келет экен. Ошон үчүн келген тапшырмасын сиз кайра жөнөтүрсөңүз болот, мисалы үчүн да. Мына ачып көрөлү. Мына ачып көрөлү. Бирөө жооп берди. Сиз бул берген мисалы үчүн кандайдыр бир жеткиликтүү болсо, жеткиликтүү болсо, анда сиз муну кайра жөнөтүрсөңүз болот. Мына кандайдыр бир эмелерди киргизип туруп, комментарийлерди киргизип туруп да. Келди, окудум деппи? Не, окудум деп туруп, анан кийин сиз муну вернуть деп турат. Аны муну студентти белгилеп туруп, вернуть деп койсоңуз, мисалы үчүн могул жерде файл келбей калды десем, тиркемеңиз жок деп туруп, мисалы үчүн, э? Тиркеме жок дейби? Тиркемеңиз жок. Эми тиркемеси болбосо сиз оценка кыла албайсыз да. Кайра жөнөттүрсөңүз, бул окуучуга мисалы үчүн анын лентасында ал кайра көк түскө кирет, көрдүңүзбү? Көк түс болуп калды кайрачы. Демек бул суроого жооп бере элек деген болуп калат. Жана сизде общий суроолордун арасында сизде тапшырган кишинин количествосу дагы азайып калат. Түшүнүктүү да? Ооба. Мобуреки эң биринчиден ушу эме кылыш керек турбайбы? Создать курс, потом курсту түшүшүңүз керек. Мисалы үчүн бир тематика боюнча же болбосо обычно могул высшее образованияда мисалы үчүн группанын атын жазып, анан кайсы предмет, анан ошол предметке жараша темаларды түзүшүңүз керек. Темалар түзүп туруп, анан ар бир темага керектүү материалдарды жүктөшүңүз керек. Материалдарды жүктөшүңүз керек да, биринчичи. Ал теманы окуш керек да. Студент окуп көрүп, аны окуп үйрөнүп, тигини түшүнгөндөн кийин анан кийин задание жөнөтөсүз. Же болбосо баарын жөнөтсөңүз болот. Заданияны алар окуп көрүп, түшүнгөнүнө жараша аткарып, кайра сизге жөнөтөт. Аны ушул жерден сиз уже баа бересиз да, кайсы кандай аткарды, эмне болду, канча аткарды, жана ошондой эле ар бир баланын аткарган мисалы үчүн тест, бул жерде тест бар экен, тест. Вот, тест, бир тест карайлы биз, э. Мына аткарган ушул кантип аткарды, ушул жөнүндө маалымат мына. Мен тест жөнөткөм, тесттин мына өздөрү жөнөтүштү мына тестти. Мына тест боюнча жана ушул тестти сиз мисалы үчүн бул жерде эмес адреси жана аты жөнү чыгат да. Ооба. Ошону сиз мисалы үчүн ответтиге кирсеңиз. Мына мисалы үчүн канча адам общий статистика кетип атат. Ошол тест боюнча вопростор боюнча кетип атат. Кимде кандай, кайсы ким кандай вопросторду отметка кылды жана конкретно кайсыл бала. Мисалы үчүн почтасынын аты боюнча бул киши, мисалы үчүн бул окуучу мындай ответтерди жөнөттү. Мына түшүнүптүр да, бул ответтер жана ушул ответтерди сиз эме сохранить этип койсоңуз болот. Мисалы үчүн правый мына жерде принтер турат, принтерди басып принтерден мисалы мына тип PDF файл кылып, же болбосо эгерде принтериңиз болсо принтерди жөнөтүп, же болбосо Google дискке өзүңүздүн ушул баланын жооп берген
Вот. Аты аталышы, ушу кантип жооп берди, ушу жөнүндө сиз аны файл кылып жазып койсоңуз болот, мисалы үчүн. Для документ, как документ катары? Да, документация катары кетет. Ар бир студенттин өзүнүн каталогун ачып, мисалы үчүн, бала жайып дүкүнчө, ошонун иши деп. Бала жайыптын бул эс боюнча аткарган жумушу деп туруп, анан сакырайын деп коюз. Эгерде кийин кандайдыр бир суроолор чыкса, сиз файлдан көрсөтүп, муну сен атып кеттиң, бул болгон. Şunca, şunca bal algansın deyip takazatilini baza. Sol, her bir test boyunca, her bir soru boyunca şunlarda saktap koyuş gerek. Bu gerek dönerse. Yemi testler boyunca yani test tüzü boyunca daha bir bunda айт мен азыр өзүм аккаунтына кирейинчи. Контроль экен. Мен жок бул меники эмес экен, бул мына. Так. Тест түзүп аткан да. Бул жерде эң негизгиси Google'дун тестовый форма деген документти чыгат да, ушул аркылуу. Ал эмне деген ал? Форма Google документтин формасы болуп эсептелет. Бул алардын жасаган интерфейси, оңой интерфейс, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Так, мына задание. Мисалы үчүн ба тестине кириш темасына тест дедик, шуну ачып көрсөк. Бул мына эгерде сиз мына азда быстро көрсөтөм, создать тест дедиңер, а? Тестте задание с тестом. Ушул баскычты баскандан кийин сиздерге баягы бир нече форма тест өткөзүүнүн бир нече формасы келет. Мисалы үчүн мен ачайын булду. Бир нече формасы чыгат. Бул деген кайсы мисалы ушул киришүү тест боюнча форманы ачсак. Мына формасы чыгып атат, э? Ушул форманы сиз бул түзүлгөн да, муну өзгөртүш үчүн бул калемчени бассаңыз, бул тестти өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк аласыз. Мына электрондук почтаны киргизиңиз, же болбосо көбүнчө бул жерге жазат: фамилияңызды, атыңызды киргизиңиз деп. Жана ушул жерден эле ушул форманы кайсыл кандай мисалы мына свой фамилия, свой адрес надо написать, да, получается? Фамилия, аты. Киргизиң деп. Мына бул жерде эми бул жерде жөн эле текст болот, жөнөкөй текст. Мен мол формасын айткым келди да, кайсы вопросту кайсы текст жазганыңызда эмне кандай типтеги ответ болуш керек. Биринчи бул текст. Жөнөкөй эле бир 7-8 сүйлөмдөн турган текст. Же болбосо текст с параграфами дейт. Бул жерде анда көбүрөөк текстти киргизсе болот, бир нече параграфтан турган көбүрөөк текстти киргизсе болот. Андан кийин менин интерфейсим эмнегедир англисчеге которулуп кетти. Точно значок какой-то, э? Или что это? On of the list. Бул деген бул бир нече варианттан бирди танда деген. Ооба. Бир нече вариант берилет, ошодон бирди тандан деген бар. Экинчи пункт бул мол төрт бурчтук болуп атат жана галочка. Галочка. Бул деген сиз бир нече вариантты тандасаңыз болот. Бир эмес, бир вопростун ответин 2-3 ответтин туура болушу мүмкүн. Мисалы үчүн 2 ответ тең туура болушу мүмкүн.
ошону тандашка тандаса болот деген. Азыр мен бул жерде интерфейсим мына эмени жаап турайынчы, окуучунун окуучумду жаап турайын. Ушул аркылуу мага англисчага өтүп кетип атат бири-биринечи. Так. Киришүү боюнча тест. Азыр мындан да жаап турайынчы форманы. Кайрадан ачып көрөйүнчү. Орусча болоб экен. Мына эми орусча болуп калды. Буюрса. Мынакей. Жазуусу жок эле. Азыр-азыр муну өзгөртсө болот. Өзгөрттү. Мына. Мына көрүп атасыздар, э? Фамилия атыңызды жазыңыз. Бул жерде мисалы үчүн текст кириши мүмкүн. Эми суроолорду ар кандай бериш мүмкүн, канчадыр вариант. Мына азыр эми орусча болуп калды, карап турсаңыздар. Текст, абзац, тексттер менен один из списка дейт. Бир 5-6 список, 5-6 ответти жазасыз дагы. Мисалы үчүн бул жерде вопрос бар да. Мисалы үчүн география болсо, мисалы үчүн Африкада кайсы мамлекеттер турат деген суроо болсо, ошого бир нече варианттар болсо, же болбосо Кыргызстан борбору кайсы шаар деп туруп бир нече ответ берсе, ошол жерден бирөөсү туура болушу мүмкүн да. Мисалы, давайте биз ушу один из списокту көрөлү. Бул жерден мисалы бир суроо бир деп коелу. Суроо бир. Биринчи суроо ответ вариант бир, жооп бир деп коелу. Мисалы жооп бир, жооп. Жооп бир. Эгерде дагы жооп керек болсо, анда энтерди бассаңыз уже экинчинин жооп болсун. Жооп эки, ушундай энтерди басып бир нече жооп жаза берсе болот. Жооп үч. Биринчи заданияга, э? Биринчи суроого, биринчи суроого. Мынча жооп, мисалы үчүн 4-5 жооп. Жана ушул жерде эле сиз дагы которулуп кетет эмнегедир. Муну бул жерде эме деген бар? Жооп деген бар, ответ деген бар. Ушуну басып туруп бассаңыз кайсы жооп туура? Кайсы жок, кайсы жооп туура ошону белгилешиңиз керек да, мисалы үчүн 4-үнчү жооп туура. Мына ушул жооп туура, калгандары туура эмес. Ушул жерден шуну белгилейсиз. Ана эми мына көрдүңүз, бул жерде 4 жооп, ошонун ичинен 4-үнчүсү туура деген белгини билдирет. Бул мына мисалы үчүн муну башка бир жооп, мисалы үчүн бул жерде 1 2 3 4 5 жооп, 6 жооп болуп атат. Бул жерден мына биз көрүп атасыз да, бир нече жооп дегенди бердик. Бул жерде мына бир нече жооп туура, ошолордун баарын белгилеп койдук. Аны дагы жообу деген жерден бассаңыз, ушул жерден чыгат. Ал жерден бул үчүнчү, төртүнчү, алтынчысы туура деген мааниде белгилеп коесуз. Бул ушу тест түзүп аткандагысы. Эми мисалы үчүн кандайдыр бир файл киргизсе болот, мисалы үчүн мына бир жооп катары бир файл киргизсе болот. Андан бул жерде бир нече биринчи сап, муну сиз өздөрүңүзчө эксперимент кылып кылсаңыз болот. Мисалы үчүн сиз ответти мисалы үчүн бир сап бир мына таблица катары берсе болот да. Мисалы үчүн жоопторду таблица катары, мисалы үчүн математикада мисалы үчүн берип атканда жоопту таблица катары берип калышы мүмкүн. Биринчи саптан бул жооп, экинчи саптан бул жооп депчи. Мисалы да, түзүп көрөлү. Мисалы мисалы биз азыр дагы бирди түзүп көрөлү. Ал үчүн жаңы эме түзүш үчүн плюсту басабыз. Бизге мисалы үчүн бир списокта эмес, кандайдыр бир шкала экен, шкала. Же болбосо множественный выбор деп турат. Множественный выбор кылып көрөлү мына. Бул жерде көрүп атасыз э, мына биринчи ряд, экинчи ряд, үчүнчү ряд деп кетет да. Мына биринчи ряд,
Бул жерден экинчи ряд, үчүнчү ряд деди. Ответтер мисалсын, ответтердин да ушундай кете берет 4-чү ряд, да? Жана ошондой эле дагы колонка түшсөңүз болот. Дагы колонка. Дагы колонка 4 бурчтук кылыпчы, столбец 2-чи, там 2 столбец боюнча дагы столбец, ана. Жана ушулар мисалы үчүн 1-чи ряд, 2-чи столбец, 4-5 мындай тор сымал болот. Ан бул жерде дагы алардын туура жообун мына ответ деген жерден басып, мисалы үчүн 1-чи рядта 1-чиси туура, 2-чи рядтан 3-чүсү туура, 4-чү рядтан мисалы үчүн бунусу туура деп ар бир рядтан өзүнүкүн билдирип койсоңуз болот. Жана ошого жараша бул жерден баллын бересиз. Мисалы үчүн 1-чи эме боюнча 20 балл. Бул боюнча 10 балл депчи. Мисалы, так койлу. Ар бир мындай таблица түрүндөгү жооп бул жерден мисалы айтып кеткендечи 20 балл. Мисалы үчүн бул жерден айтсак, бизде 10 балл деп. Мына шуну ушундай ответ чыгат. Тигилер мисалы үчүн бул суроого жооп бериш үчүн мына биз азыр көрөлүк бул кнопканы бассаңыз көрсөтөт. Мына жооп, мына суроо жооп. Бул менден көрүп алдым. Так. Азыр кетиресиздер мынаки. Биринчи бет дейт, экинчи бет, кое бербейт ат. Өзгөртүү. Мунун биздин суроо э, мунун көрүнүшүн студенттерге кандай болуп көрүнөрүн мына ушул жерден көрсөтсө болот, караса болот да. Сиз студент болуп ошону көрүп жатасыз э? Азыр студенттер кантип жооп берет ошону көрсөтүп атам. Жерде эми өзүнүн адресин киргизип атат. Суроого мисалы ответ берип атат да. Мына гана көрдүңүздөр, мына столбестер чыкты ряд. Мисалы үчүн бул мен жооп бердим мындай мындай тигиндей деп жооп бердим. Анан жооп бергенде мисалы үчүн жөнөттү, жөнөтөм дейт, жөнөтүш керек. Жөнөттүк. Азыр мугалимге келди. Мугалимге келди мисалы үчүн могул заданияга кирдик. Мына келди, мисалы үчүн бирөө келди дейт. Мына кечиресиз. Биз муну өзгөрттүк да. Жанагы студенттикин алып салдым да мен. Кечиресиздер. Так, азыркы түзгөн тест бул болдубу? Биз шашылып кетип сохранить этип койгон окшойбуз. Студент сохранить этип туруп анан жөнөтөт да э? Жок, тестте алар ответ берип туруп жөнөтөт. Жөнөтөт. Жөнөткөндөн кийин эле мынаки көрөлү. Бул мешает этип атат мен. Так.
Мына студенттин бир да суроого жооп бербеди деген чыкты мына, көрүп атасыз. Туура эмес, э? Эле алкы туура эмес жооп кетти деген маани да, эч кандай бал ыгарылбады деген маани да келди да. Азыр мен өзүм почта аркылуу өзүм менен өзүм жөнөттүм ошого. Эми ушул баягы мына мен айта турган сөзүм ушул форма возможности. Да, возможностьтары. Силер бир эле мисалы үчүн жөн эле жөнөкөй эле бир баягы плоский тест кылбастан объёмный тест кылсаңар да болот. Ал ошол тестти ушул Google'ın özünün forması var. Forma деп коет, форма Google деп коет. Bunu siz özünüzün diskinizden dağı misalı görseniz болот. Кандай кайсы формада дискте жазылып коет, ал формаларды бири-бириңерге жөнөтсөңүздөр да болот. Мисалы үчүн мен азыр өзүм Google дискимди көрөйүн, жана Google дискинде мына Google дискте Google дискин ачтым. Жана ушул жерде Classroom деген папка болот. Classroom. Вот Classroom деген папка. Ушуга кирели. Муну ал ар бир курс боюнча неме ачылат. Муну папка ачылат. Жана ошол папкада жазаган, көрдүңүздөр э, мына форма, ар бир форма. Şu жерде сакталып турат файл катары. Мына киришүү боюнча тест, азыркы жазаган биздин тест. Жана ушул формалар менен силер алмашсаңыздар болот бири-бириңиздер менен. Мисалы үчүн бирөөнүн даяр формасы болсо, аларды алып өзүңөрдүн эмеңерге, студенттерге киргизсеңиз болот. Же болсо ал форманы мисалы үчүн Word документте даяр форма болушу мүмкүн. Правы? Көбүнчө ошондой да. Вот, ошо ошол форманы дагы тест деп туруп, сиз тиркеп коесуз. Тиркейсиз, тиркегенден кийин алар ошол форманы ачып, толтуруп, толтурган вариантын терминат этип туруп, анан кийин өзүнүн ответине кыстарып туруп, анан жөнөтөт. Бул ошо другой вариант. Бул даяр тест болсо. Ал эми бул Google'дун өзүнүн формасы мындай оңойраак болот да, удобныйраак дегендейчи. Ошол, анан дагы бир жери бар, мына оценка кылаарда. Оценка кылуунун да мисалы оценка кылып атканда ар бир тестти, мисалы үчүн бул жерде критерий оценки деген, критерий оценки деген болот. Мисалы үчүн сиз кандайдыр бир критерийди киргизсеңиз болот. Ал деген эмне деген? Сиз мисалы үчүн бир 2-3 критерий киргизип койсоңуз болот. Мисалы үчүн бул жерде эгерде тапшырмадан 90'дон 100'гө чейин балл алса, мисалы үчүн, 90'дон 100'гө чейин балл алса, мисалы үчүн 90 баллда, анда муну бакы дедеби эле эң жакшы болсо азаматсың деген критерий да. Кийинкиси мисалы үчүн 80 балл дан жогору болсо, 90 балдан жогору болсо, мисалы, кийинкиси 80 балга жетсе орточо деп мисалы үчүн. Орточо деген критерий берсеңиз болот. Бул критерийден бир нечесин кылсаңыз болот, мисалы үчүн 60 балга чейин болсо, анда канааттандыралык. Анан бул жерде ошол критерийди кыскача берсеңиз болот мазмунун. Эмне себептен? Мисалы үчүн 90%тен 100'гө чейин балл болгон балл эң жакшы аткарды, эң жакшы аткарды деген. Ушундай критерий берсеңер, бул критерийди студент көрүп турат. Значит, ал өзүнүн тапшырмасын аткаргандан кийин ал жерге мисалы үчүн так, киргиздикпи? Дагы ушундай эле условияны кошуп койсоңуз болот дагычы, мисалы үчүн ар кандай 3-4 оценка
Эми балына жараша оценканы киргизсеңиз болот да. И ошол жерде сиз мисалы сохранить кетиресиз, сохранить деп коёлу. Что-то интернет из начала рештегенге им болот от. А, бул критерийдин атып жазалыш керек. Критерий бир деп коёлу. Ошондо баягы тапшырманы түзүп атканда мынал жерден критерий оценканы сиз кошуп кетсеңиз болот мына. Критерий оценка. Ушул жерде эгерде кандайдыр баал алса, ошого жараша ал көрүнүп турат. Тиги жакшы аткарылды же начар аткарылды деген маанидечи. То есть мында айтып келгенде баалоонун бир нече түрү болот. Биринчиден бул общий балл аркылуу эсептесе болот. Экинчиси бул процентовка менен кетип атат. Үчүнчүсү бул критерий оценка менен түшүндүрүп берет да. Соответственно, студент же бала өзүнүн аткарган жумушуна карап, мен бүгүн бул жумуштан жакшы алыптын же болсом жетпей калыптын деген келет да анан же сизге мен кайрадан тапшырманы аткарсамбы деген мындай сообщение келиши мүмкүн. Анан карап туруп сиз кайра тапшырманы кайтарып берсеңиз болот жана көрүнүңөр кантип кайтарып беришти. Мына мен ошо бүгүн ушулар жөнүндө айткым келди. Эми муну онлайнда кантип колдонсо болот деген. Мисалы онлайн тапшырма берип, мисалы үчүн экзамен тапшырып атканда ал деген мисалы баягы эле биздин азыр мына экрандан чыга берейин анда экрандан чыктым. Онлайн тапшырма берип атканда силер балдардын тизмеси бар, окуучулар бар, алардын email'ларын киргиздиңер, баарын даярдадыңар, тесттерди даярдадыңар, даярдап ошол экзамен тапшыра турган күн келгенде ошо саатына жараша эмеге календарга киргизип коесуңар тесттерди. Ал эми ошол башталарынын алдында же Google Jitsi'де эми же болбосо Google Meet же болбосо мына ошо Zoom'дан эле мындай бизге окшоп конференция кылып эле анан кийин мына азыр саат 10 мүнөттө силерге тапшырма жетет жана ошол тапшырманы аткаргыла биз силерди карап турайлы деп эле ушул жерде мындай айтканда онлайн карап турасыңар чыгып кеттиби чыгып кетпедиби колдонуп атабы колдонбой атпайбы ушул жерден предупреждать этип коюш керек силер мына өчүшпөшүңөр керек чыкпашыңар керек соответственно ошого жараша анан кийин ким тапшырманы аткарганда сиздин немеңизде автоматически чыгып турат бул тапшырма келди бул аткарылды сиз аны ачып карап же болбосо баасын ошондой эле берсеңиз болот же болбосо автоматтык түрдө баа жасап койсоңуз болот анын баардыгын ошол курсту түзүп атканда орноштурасыз. Алар заданиясын мага көргөзө алат мен да аны алар компьютерден жасайт да заданияны ошондо ошолор жактай алабы эмесин тапшырмасын жактай алабы мен көрө аламбы ушул жерден экзамен учурундачы. Эми экзамен учурунда баягы убакыт чектелген заданияга убакыт бересиз мисалы үчүн 15 мүнөт ар бир суроого мынча же болсом бүт тестиңиз экзаменационный тест саат мончага чейин бүтүш керек деген ограничение коюлат соответственно алар ошол убакытка кирди киришкенден кийин сиз карап турасыз мисалы үчүн ким кирди алардын показатели эми тапшырманы алган показатели көрүнүп турат да бул кетти эми автоматически кетет да ал просто тиги кимге жетти кимге жетпеди ошол вопрос болушу мүмкүн алды кийин здесь вопрос мондай болуп атпайбы көбүндө компьютери жок телефон менен эме жетет да да ал эми телефондо азыр Google классты да орноштуруп койсо болот мен орноштурдум кирдим тестти карап өзүмчө тапшырып көрдүм ал возможность бар андай деле ошол тест телефондон жүтсү болобу же баягындай жүктөп коюп чыгып кетпестен тапшырманы аткарып жөнөтө берсе ал деле возможность бар не обязательно компьютер телефон менен деле аткарып экзамен киргизсе болот.
Классрумнун ичинде турбай ошондо. Ооба, тест классрумнун ичинде мобилдик версиясы да бар классрумдун. Аны орноштуруп алса болот. Мобилдик версия. Эмне версия? Телефондогу версиясы. Google Classroom телефондогу версиясы бар. Эгер сиз Play Market'ке же App Store'a кирсеңиз, Google Classroom'ды берсеңиз, анын мобилдик версиясы чыгат, аны орноштуруп алат. Бала анан Google аккаунты бар да, почтасы бар да, баары бири-бирине взаимосвязанный болуп калат. Аны ошол жерден сиз жанагы почтасына жөнөткөндө телефонда уведомление келип турат, мына Google Classroom'дан тапшырма келди, мына убакытта аткарыш керек деп, анан ошону ачып жасай берет. То есть азыр мындай шылтоо болбош керек да, компьютерим жок эле, интернетим жок эле. Телефонду телефондо кичине бирдикти бириктери жакшыраак болсо, интернетте интернетке жеткиликтүү жерде болсо, ал проблема болбош керек. Шылтоо болбош керек андайчы. Агай, суроо берсем болобу? Мейли. Мен азыр сиз айтып атканда практикалык түрдө иштедим. Азыр меники черновик болуп эле турат. Буларды изменсем болот экен. Баарын карадым. А буга чейин да иштегем, бирок мен бул жерде мындай болот да, мой дискке сакталып атпайбы баары? Азыр биз электрондук почтанын ичинде турган үчүн мой дискке мен мисалы үчүн кинолорду берем да, ушул кинонун негизинде түшүнгөнүңөрдү мини эссе жазга дейм да. Ошондо мен кинолорду алгач мой дискке бүт материалдарымды топтоп алып туруп, анан задача түзсөм оңойбу? Мен туура эле түшүндүмбү? Ушундай болуш керекпи? Ооба, туура. Сиз материалдарыңызды биз жерге топтоңуз. Мен сизге мындай кеңеш берет элем. Мой дискке видео материалдарыңызды жазбай эле коюңуз. Эмне дегенде анын объему аз, 15 гигабайт эле берет бекер. Ушуну суроо берейин деп атканда агай. Мен сизге другой вариант берейин. Сиз YouTube'ка кирип, YouTube'тан канал ачыңыз. Жана ошо каналга, ошо каналга таштап коюңуз видеолордун бардыгын. Таштасам жана сөздү айткан жерде, файл прикрепить эткен жерде YouTube'ка кире алам, а? YouTube'ка кирип, ссылканы берип коесуз. Сиздин дагы дискиңиз мусор болбойт. Эң оңой вариант ушул. Ошол диским толуп калып агай, бул жактан электрондук поштамадагын каттар келбей калат экен да. Ошон үчүн мен сизге совет берем. YouTube'ка кириңиз, канал ачыңыз, каналга студия ачыңыз, кириңиз. Өткөндө биз жанагы Jitsi менен YouTube'ды бириктирип аткандагы видеону көрсөңүз, ошол жерде бүт инструкция бар. Кантип кириш керек, кантип канал ачыш керек, кантип видеолорду жүктөш керек. Сиз ошол жака жүктөп коесуз дагы, анан өзүңүздүн дискиңизди бошотуп, анан кайра жакшы эмеспи анан сиз дискиңизди мусор көбөйт, материал көбөйөт, анан кыйналасыз, жүктөөлөрү дагы убакыт көбөйт. Ошо видеого окшогон сабак, көп объемдогу сабак материалдарды сиз ошо же Google Drive-кабы, же болбосо YouTube-кабы. YouTube'тан башка дагы видео серверлери бар, ошолорго кирип аккаунт ачып, ошол жерге деле коюп койсоңуз болот. Негизгиси ссылканы бересиз да, шилтеме. Шилтеме аркылуу алар көрүп, билип, окуп, көрүшөт. А YouTube'тан баары көрө алабы? YouTube эсе иштеп. Ооба, YouTube'ка ссылка берсеңиз, баары эле көрөт, ошо ссылканы көрөт да. Биз көрүп атпайбыз, бүт дүйнө жүзү YouTube'тан көрүп атат. Бул деген өзүнчө бир эме да. Суроо көп экен дагы эле. Кийин дагы ойлонуп туруп эмне суроо бериш керек сизге дагы байланышалы агай. Могу сиздин эме суроо болуп калса сизге жазып туруп суроо берсе болобу мындай? Болот. Болот. Бар эми email. Бар болуш керек. Эмеде бар. Азыр болсо мен эмеге таңсайм. Агай, сиздин өзүңүздүн YouTube каналыңыз барбы? Материалдар YouTube каналыңыздан таанышсак болобу? Мен YouTube канал бир 2-3 эле видео бар. Алы дагы бир ошо почта ачуу, Facebook'та иштөө жана мамлекеттик каттар системасы иштөө деген боюнча бир 2-3 видео даярдап элем. Аны дагы элира суранычы боюнча. Ошол боюнча бир канал ачып койгом, бирок ал жерде материал өтө аз. Азыр биз ошо мына онлайн университет деген каналды ушул жерде мен дагы как администратор катары иштеп атам. Кээ бир видеолорду, түз берүүлөрдү
Ошо жерден жөндө ошо жерге салып атабыз. Эгер видеону да салып койсо болот, э, ошо запись болот. Бул видео запись жүрүп атат, бул видео да салынат буюрса. Сизде эме Вооруки, сиз менен байланыш үчүн эме Элира эме email'ди алам да, анан ошол мен жазса болот. Мына чатка жөнөтүп койдум. Чатка жөнөттүм мына. Гүлбара почтам кол көтөрүп атат, сурооңуз барбы? Гүлбара Шавралиева, суроо сурайсызбы? Унчукпай жатат, жазыптыр бул жака. Мерим Жанакунова жазыптыр. Мирлан Нуркамиловко чоң рахмат. Абдан пайдалуу маалыматтарды алдык. Уюштуруучуларга терең ыраазычылыгымды билдирем. Чоң рахмат агай, ишиңизге ийгилик. Рахат Асмарова. Аз көрүп коюңуз жана сиз немеңизди менин эмен адресиңизди сиз. Почтану? Почтан. Эмеге жөнөтүп койдум. Чатты карасаңыз чатты. Чатты ачсаңыз ошол жерде турат. Чатта турат, жөнөтүп койдум. Жидегүл Жээнбекова, дагы болобу улантасыздарбы, рахмат. Жидегүл Жээнбекова, сурооңузга рахмат. Дагы улантабыз. Эмки качан болот эми? Буюрса. Азыр мындай да, мынал интерактивдүү онлайн технологиялар өтө көп. Өтө көп. Көбүнчөсү булар платный болот да. Биз азыр көбүнчө мынал бесплатный курстарга ошо жака көңүл буруп атабыз. Эми платный курстарда деле иштесе болот. Көбүнчө мына Google Classroom'дун вот G Suite for Education деген варианты, бул дагы бесплатный деп атат. Бирок бул жерде домен ачылат. Домен деп коет, бул сиздин өзүңүздүн сайттын аты болот. Ошол сайтка жылына $12 төлөнөт экен. Ал деген көп эмес. Мектептер аны киргизсе болот. Бир эми кичине мындай настройка кылашы кичине мындай татаалыраак экен чын айткандачы. Бирок настройканы мындай жасаса болот экен. Отуруп окуп шашпай настройкага кирип, домен ачып, доменге акчасын төлөп койсоңор 1 жыл домен сиздики боло берет. Мектептин атынан вот G Suite for Education деген бул эми бесплатный курс беребиз атат, бирок доменин акча төлөш керек экен да. Калган функциялар там группаларды түзүү, преподавательдерди түзүү, жанагы студенттерге же окуучуларга почта ачуу, бул функциялары баары бекер. Ал жерден администратор болот экен. Администратор ошол бүт функцияларды аткарып распределять этет экен education дегендечи. Андан кийинкиси ушул эле системанын платный бизнес версиясы бар экен. Ал ай сайын доменден сырткары ай сайын ул баягы эмесине жараша бир 3-4 варианты бар экен. Ушул 3-4 вариантына жараша ай сайын акча төлөп туруш керек экен. $4, $5, $12, $25 чейин ай сайын төлөйт экен. Ар бир өзүнүн баягы версиясынын мүмкүнчүлүктөрү биринен бири өтүп чоң экен. Мисалы үчүн ошол эле Google Classroom'дун ичинде эле Google Meet менен баарлашса болот экен. Ичинде элечи. Ошол жерде отуруп, сабак берип атып эле Google Meet'ти ачып, ошол жерден балдар менен карап сүйлөшүп, бул эми платный версия болуп атат. Буну менимче 1-2 адамдар иштесе керек бул жерде. Платный версия менен иштеген дердин опытын карап көрүшүбүз керек экен. Ошо Google Classroom'дун платный версиясын мугалимдерге жана высшее образованияда иштеп аткан кишилерге. Кайсы институтта айтып кетишти эле биз платный версиясында иштеп атабыз деген. Ушулар өздөрүнүн опыты менен бөлүшсө болот экен ал жөнүндө. Рахмат агай. Суроо бул жакта дагы жазып атышат, ыраазычылыктарын билдирип. Диева Аида жазып атат. Мирлан агай, сизге рахмат. Көп пайдалуу маалымат алдык. Мурунку семинарларыңызга да аябай кызыгып катыштым. Эле агай, көп нерсени үйрөнүп жатам. Ишиңизге ийгилик. Эмки семинарларыңызды чыдамсыздык менен күтөм. Уюштуруучуларга рахмат. Азаматсыздар дейт. Рахмат. Бул кол көтөрүп атат. Эми Гүлбара Шавралиева, Гүлзат.
Gülzat söz bar be? Je jön ele kötörülüp kaldı okşoyt? Jok, uşul ele körsötüünü kayra kaytalap, eger kerek bolsa körsök, ssılkasını alsak bolot da. Ova biz YouTube'ka jüktöybüz, online üniversitenin YouTube kanalına jüktöybüz. Çatka men jana jazdım online üniversitenin YouTube kanalının adresin, ssılkasın. Oşoğa girip podpiska bolup koysoñuzdar, podpiska. Jana videolar çıkkan sayın sizge malımat gelip turat. Çoğun rahmat. Mirlan ağayga suroo berse bolobu? Ağay, emki sabakta, может быть, жана платный эмелерди изучать этелиби? Же дагы бөлөк эме темаңыз барбы? Эмки сабакта эмне болот тема? Эмки сабак сиздер эме белгилейсиздер да, сиздердин суроо эмеңерге жараша кетет да. Ушул онлайн университетин дагы эң негизгиси бул ошол кимге кандай кызыктуу материал болсо ошол материалды изилдеп, изилдеген нерсеби сизге тартуулайлы деген максат негизинденчи. Ошо мындай айтат да, ошон үчүн башында эле айтып кеттик. Бизде сурам жолу жүрүп атпайбы? Кайсы эме менен иштейсиңер, кандай эме керек эле, кайсы вопростор кызыктырат, кайсы техника, технология кызыктырат, ошолор боюнча өзүңөрдүн эме биз сурамжылоо жөнөтпөдүкпү? WhatsApp аркылуу дагы жөнөттүк, по-моему. Ошолорго карап туруп, ошонун негизинен силердин темаларды чыгат да. Ошо потребностька жараша дегендейчи. Өткөндө жазышты эле суранып, сабак видео сабак жаздырганды үйрөтөсүздөрбү деп. Кантип мугалимдер өзүн сабагын видео сабак кылып жаздырыш керек деген темада. Жакшы, өтө сонун суроо. Бул аны үчүн видео редакторлор деп коет, видео кодер деп коет. Экранды видеого жаздыруу деген программалар бар. Алардын ичинен условный бесплатныйлар, бесплатныйлары бар, анан платныйлары бар. Анан кээ бир продвинутый пользователдер условно платныйды бесплатныйга орноштуруп алгандары да бар, бул пиратский деп коет. Ал жерден ошону программаны орноштуруп алып, экранда эмне болсо ошонун баарын видеого жаздырып алсаңыз болот. Ошол мен мисалы үчүн өткөндө түзгөн сабактар, эгерде кимде ким кааласа ссылкасын берейин, ошол жерде бүт баары ошо экранда жазылган сабактар, ошо видео сабактар баары. Азыр карап көрөйүнчү мен ссылка. Агай, сиз ошо кайсы программаны колдоносуз? Экранды Duo деген бар экен, Bandicam. Кайсы программаны колдонот асагай сиз өзүңүз? Move Video Suite деген. Move Video Suite. Мен ушул варианттан мындай мындай деп коет эле жанагы эмне деп коет эле ломанный варианты бар экен, ошону колдонуп атам да. Эми мындай да, одон башка сурашат эме дейт. Видео жүктөгөндө мага керектүү маалымат орус тилинде болгондуктан анын үнүн өчүрүп мен кыргызча кантип үн кошо алам дейт. Ал үчүн видео редактор деп коет. Видео редактор же болсо видео монтажный стол деген программалар бар. Алар мисалы үчүн OSB деген программалар өтө көп. Платный бар, бесплатный бар. Көбүнчө булар, конечно, платный, потому что видео сабакты даярдоо өзүнчө бир мындай кыйынчылыгы бар да, ошон үчүн көбүнчө платный. Но бесплатный версиялары да бар. Мисалы үчүн OSB деген программа бар. Ал абсолютно бесплатный система. Азыр мен ссылкасын көрөйүнчү. Ошону орноштуруп алсаңар, ошол аркылуу сиз экранда кандай жумуш аткарып, кандай эме жаза алсаңыз, ошонун баарын видеого жаздырып койсо болот. Видео поток деп коет. Ал видео потокту өзүңүздүн компьютериңизге деле эмес, даже YouTube'ка, YouTube'дагы прямой трансляция деп ачып койсоңуз, ошол жака дагы таштап койсоңуз боло берет. Не обязательно өзүңүздүн компьютериңе жазганга. Даже вот облачный сервер деп коет, облачный диск деп коет, ошол жака жаздырып койсоңуз да болот. Ал деген ошол видео редакторлордун жана настройкаларынан көз каранды болот.
Так, мына жерде, мисалы үчүн. Агай чатка жазып атат, Мерим, бизге акысыз версияларын жазып коёсузбу дейт. Азыр мына. Так, азыр туруп тургула. Чатка жазайын мен анда. Азыр. На OBS. Давай, кетересер. Ал ушул OBS студияда турат. Ушундай ссылка берсеңер, издеп таласыңар. Чыгат көп эле. Анан ошол жерде студиябы? А, студия. Ошол жерде OBS өткөн курстада бул жөнүндө айтты элек. Ошол жерде OBS.com ушундай деген ссылка файл бар. Булардын жазап чыккан файл. Ошол жерден жүктөсөңөр, ал жерде бесплатный. Кээ бир орусча сайттар бар. Алар акча сурашат. Ал ишенбек эле. Ушул эле студияны сизге жөнөтүп коёт, бесплатный, бирок сиз акча төлөп коёсуз. Бирок ошон үчүн өзүнүн OBS студия дегенден өзүнүн родной сайты бар. Ошол жерден заказчика кылып алып туруп иштетсеңер болот. Бул жерде дагы видео поток боюнча өзүңүздүн видео эмеңизди жазсаңыз болот. Ал жерде звуктарын алып салып, башка звук койсоңуз болот, фонду өзгөртүп койсоңуз болот. Бунда эми видео монтажный стол деп коёт. Ошол ал жерде отуруп алып, шашпай үйрөнүш керек да, өзүңөрчө карап үйрөнүш керек. Аны анан кийин видео YouTube'da видео файлдар өтө көп, кантип иштетиш жөндөчү. Ошол жерден деле карап үйрөнсөңүздөр болот. YouTube'ты мен силерге кеңеш беретилем. YouTube'ты дайыма колдонгула, постоянно колдонсоңор YouTube каналына кирип, ошол жерден каалаган вопрос боюнча суроо берсеңиздер, ошол вопрос боюнча даяр YouTube'та видео конференция, видео файлдар бар. Ошол жерден карап, үйрөнүп, окуп эме кылсаңыздар болот. Мисалы үчүн мен ошентип эле иштейм. Азыр. Агай, эме Гүлзат эже демонстрацию экрана өчүрүп койсоңуз. Бул жакта рахмат агай деп жазып атышат баары. Дагы суроолоруңар барбы? Урматтуу катышуучулар, сиздердин муктаждыгыңар боюнча, суранган суранычыңыздар боюнча биз анда кийинки вебинарды агайдын даярдануусунан кийин ушул видео сабакты кантип даярдаш керек? Видео сабакты кантип чыгарыш керек YouTube'ка? PowerPoint презентациясына үндү кантип жаздырыш керек? Себеби слайдтарыңар менен сабактын темасын түшүндүрүп атканда үнүңөрдү да кошо жаздырып кетсеңер, даяр видео сабак болуп калат. Ошолорду жана башка өзүңөрдү видеого кантип тартып, кантип сабакты түшүндүрүп коюш керек? Анын баарын үндү кантип монтаждаш керек? Ошолорду агай үйрөтүп бере алсаңыз жакшы болот эле. Көпчүлүгү суранып атышат да. Ооба, кошулам ушуга. Жакшы болот эле. Анда ошол вопросту биз анда изилдеп көрөлү. Мен өзүм специалист боюнча изилдегичмин да, информация изилдейм да. Ошол вопросту изилдеп көрөлү да, анан результатыбыз силерге жакынкы күндөрү тартууга аракет кылайын. Агай Zoom'да деле мисалы 40 мүнөттүк бесплатный версиясында акысыз 40 мүнөт өзүнүн видеосун тарттырып, сабагын өтүп, поделиться экраном деп сүйлөп, анан аны чыгарып койсо болобу YouTube'ка, же андай жокпу бесплатный версиясында? Эң оңой, эң сонун вариант ушул. Мисалы үчүн ал силерге айтып кетейин. Эми ал үчүн сиздер өзүңөр YouTube Zoom'ду десктопный вариантын установка кылып алышыңар керек. Zoom'да аккаунтуңар бар болсо керек, раз кирип атасыңар, аккаунтуңарда бар. Жана ошол жерден сиз өзүңүз спикер болушуңуз керек да, мисалы үчүн организатор. Zoom конференция болушуңуз керек. А ошол организатор ошол вопросту чечет. Видеону жаздырып атамы, жазбай атамы? Алдан видео жазылып атат деген. Жана ошондой эле бул жерде бир жакшысы, бул видео сиздин өзүңүздүн компьютерге жазылат.
кийин конференция бүткөндө видеону бул жерге жаздым деп информация чыгат. Мунча убакыт кетти. Бул жерде жайгашты деп жазат. Ошол видеону MP4 форматта жазылат. Ошол видеону алып, карап, кескү жерин кесип, алты жерин алып, кайрадан аны видео редактирование деп коет, атайын программалары бар. Ошолор аркылуу сиз кайра мисалы үчүн көп пауза болуп калган жерлерди кесип салсаңыз болот, же болсо бир этикалык жактан туура эмес келген моменттер болуп калса, ошол жерлерди кесип туруп, анан видеону кайрадан топтоп, анан кийин YouTube каналга, өзүңүздүн YouTube каналыңызга жүктөсөңүз боло берет. Же болбосо организациянын YouTube каналы. Мен ошентип ошентип эле иштеп жүрөт элдин баарыгы элечи азыр. Бүт дүйнөдө ошентип иштеп атпайбы азыр? Чоң рахмат. Кол көтөрүп атам, чоң кол сурооңуз барбы? Кокусунан көтөрүлүп калды окшойт. Дагы кимде суроо бар? Мен сурайын деп эле да, бул Zoom'дан жана видеону жазып атпайбы? Анан ошол нерсени монтаждаганды да бир сыйра бизге көрсөтүп кетесизби, кантип монтаждаш керек? Алып салган жерлери, пауза жерлери көп болуп атпайбы? Ооба, мейли. Ооба, мейли. Бул вопросту биздин башыбыздан өттү, өзүбүз отуруп монтаж кылып, көп нерселерди жасап эме кылып аттык. Мындай түз эфир болгондо мындай пауза өтө көп болуп кетет да кээ бир жерлерде. Жана ошол жерлерди мисалы үчүн мугалим же студент балдар же окуучулар ошо видеодо мындай пауза болуп калса же деген үндөр чыкса анча жакшы көрө бербейт, өчүрүп коюшу мүмкүн, көрбөйчү эмнекен депчи. Анда ошондой жерлерди алып салып үзүп чакан кылыш үчүн видеону да убактысынчы. Ошо монтаж керек. Ал монтаж болбосо болбойт. Аны ал обязательно монтаж болуш керек. Андай монтаж кылып туруп анан тартууласаңар студенттерге жана мугалим окуучуларга, анда сонун болот, өтө сонун болот. Ал жөнүндө дагы буйурса. Кыска да болуп калат да баягы. Ооба, кээ бир жерлер кесилет. Чоң рахмат сизге. Абдан пайдалуу маалыматтарды бериңиз сизге. Рахмат эже. Чолпон суроо сурайм деп атат. Чолпон. Микрофонуңуз угулбай атат. Микрофонуңузду жандырып алыңыз, Чолпон. Угулбай атат. Угулбай жатат, э? Угулбай жатат. Бул жака чатка жазың болбосо, чатка. Окуп коёюн эме. Агай YouTube'ка жарыяласак, ал жакта материалдарды автордук укук боюнча жооп берип калбайбызбы? Материалдарды колдондуңар деп дейт. Эми аны үчүн сиздер шилтеме бериш керек, ушул материал булардыкы деп, анын автордук укугу обязательно көрсөтүш керек да, бул ал материалдан алды, ыраазычылык билдиребиз деген бир шилтеме же болсо маалымат бериш керек аны үчүнчү, ошол үчүн автордук укукту коргош үчүнчү. Же болбосо авторго чыгып алар менен сүйлөшүш керек, мен колдонойюн, уруксат берик деп официальный уруксат алып жазыш керек. Анан болбосо өзүңүздү өзүңүз кайрадан ойлоп таап, өзүңүз жасашка туура келет да. YouTube'da видео сабагын койгондо мугалим только эле жалаң гана өзүнүн эле студенттерине, окуучуларына доступный кыла турган кнопкасы барбы? Же жалпы публикага, же өзүмүн эле студенттериме деп закрытый аккаунтта? Бул эми YouTube'ка тирешеси бар экен, бар. YouTube'ка сиз видеоңузду жүктөп атканда ал жерден жөндөөлөр келет. Мисалы үчүн YouTube'ту открытый доступ, же болбосо доступ по ссылке деп коет. Экинчи, үчүнчү түрү только мне деген бар. Үч түрү бар. Ошол жерден доступ по ссылке дегенди койсоңуз, тиги видеонун ссылкасы чыгат. Сиз видеону керектүү гана адамга жөнөтүп коесуз ссылкасын. Түшүнүңүз да? Ошондо ошол ким ссылка алса, ошол киши гана көрөт аларды. Эгер ал кишилер эле ошол ссылканы башка кишиге бербесе. Рахмат агай. Бул жакта чатка жазып атат. Рахмат чоң агай дейт. Суроолоруңуздар жок болсо, анда бүтүрөлү. 2 сааттан ашык болду, 2 жарым саат. Агайга чоң рахмат. Анда микрофондоруңуз жан кол чаап койсок агайга.
Рахмат, рахмат. Рахмат, агай, Иван, агай, рахмат. Рахмат. Жакшы болот экен, Кудай буйруса. Барыңыздарга ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Чоң рахмат, агай, бар болуңуз. Уюштуруп